Сокулук районунун селекционный айылында 500 окуучуга ылайык 6 блоктон турган акыркы үлгүдөгү бардык шарты бар мектеп курулууда. Учурда курулуштун 85% бүткөрүлдү. Курулуштар тынымсыз иштеп, окуучуларга билим уяны 1 сентябрга чейин бүткөрүүнү мерчимдешүүдө. Аталган мектептин курулуш ишин Остопрак курулуш компаниясы колго алган. Жаңы жылдан баштап эле финансирование бөлүнгөн эмес. Биз өзүбүздүн эсебибиз менен жасап жатабыз бул бардык иштерди. Эми ал бул жерде эми тышкы жасалгалары калган, бул жерде асфальт, турник, ошондой эле бул жерде каралган площадкалар калган. Тышкы жарыктандыруу системасы, котельный, ошол жерде ажатканасы бар тышкы. Анан ошолорду өз убагында акчалар чечип берсе, биз ошолорду 1 сентябрга буйруса бүтүргөнгө аракет кылып беребиз. Себеби жаңы окуу жылына жаңы мектеп ачкангач, себеби бул жерде 26 августта 2019 жылы лично президент өзү келген. Өзү келип капсула салып, бул жерде ошол эмки жылы сентябрга бүтүрүп бергиле деп неме кылган, сүйлөгөн мектептин директорунун коллективинин астында. Эми бул буйруса ошого ары жетишип бүтүрүп бергенге аракет кылабыз. Мындай мектептер Чүй облусу боюнча калк көп отурук ташыган 7 айылда курулууда. Ар бир түптөлгөн мектеп акыркы үлгүдө бардык шарты менен салынууда. Маселен, класстар көзөмөл камералары, радио классы, лабораториялар, стоматология кабинет караштырылган. Өзүңүздөр көргөндөй эшик терезелерин салып ички жасалгылоо жумуштары жүрүп жатат. Жалпы Кыргызстан боюнча 15 мектеп салынат деген, 15 мектептин 7 мектеби Чүй областында, 7 мектеби Бишкек шаарында, 1 мектеби Ош областында. Кошумчаласак, мерчем боюнча селекционныйдагы мектептин курулушу 1 майга чейин бүткөрүлмөк. Бирок өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу мамлекет тарабынан каржы таңкыстыгы жарылгандыктан 1 сентябрга чейин бүткөрүлүү алдында турат. Жезгүл Сатаева, Айнура Орозобекова, Ысык көл маалымат кызматы үчүн Чүй облусунан.